Саламатсыздарбы, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу менин бир боордош кыргыз элим! Бүгүн кыргыз тилинин тагдыры чечилип жатат. Бул жөн эле пафос сөз эмес, бул жандан чыккан, көкүрөктөн чыккан кыйкырык. Урматтуу кыргыз элим, мынакей баарыңыздар күбө болуп жаткандай, азыр дүйнө жүзүнүн түзүмү абдан тездик менен өзгөрүп жатат. Ири мамлекеттердин, империялардын ортосунда дүйнө түзүмүн өзгөртүүгө болгон аракеттер абдан курч фазага өттү. Бирок баарыбызга белгилүү болгондой, алардын контекстинде этностордун, анан негизги курал болгон тилдердин айыгышкан күрөшү башталды. Анын арасында биздин кыргыз тилибиздин дагы тагдыры чечүүчүдөй болуп турат. Тилекке каршы, Советтер Союзу кыйрагандан кийин өзүнчө эгемендилик алдык деп баягы көкүрөк кагып, баардык дүйнөгө жар салгандан бери мамлекеттик тилибизди, кыргыз тилибизди керектүү деңгээлге, өзүнө таандык болгон укуктарына ээ болдура албай келдик. Бул жашыруун эмес, анын бир топ себептери бар. Башында эле ушул эгемендүүлүктүн эң күчтүү куралы болгон тилибизге кайдыгер мамиле жасап, орус тили, англис тили, араб тилине тең ата кылдырып алып, ошонун азабын бүгүн тартып отурабыз. Урматтуу менин мекендештерим, кийинки бир жыл, 1,5 жылдын ичинде тилге болгон аракетибиз, аны өнүктүрүүгө, өстүрүүгө болгон аракеттерибиздин баарын көрүп турасыздар. Биз мамлекеттик тилибиздин өсүшүнө өбөлгө түзө турган, ага шарт бере турган, кандайдыр бир дымак бере турган шарттардын баардыгын курууга аракет кылып келдик. Эң негизгиси, мамлекеттик тил жөнүндө конституциялык макамдагы мыйзам кабыл алынды. Ушул жылдын 17-июлунда президент Садыр Нуркожоевич кол коюп, мамлекеттик тил жөнүндө мыйзамыбыз бекиди. Бирок айтып кое турган бир нерсе бар. Тилекке каршы, айрыкча Бишкек шаарында, Бишкек шаарынын баардык райондорунда, Чүй облусунун жарымынан көп аймактарында, Ысык Көл областынын жарымында жана башка кээ бир райондордо, чакан шаарларда мамлекеттик тилибиздин арышы дагы эле жакшы болбой келе жатат. Мамлекеттик тилдеги иш кагаздардын жүргүзүлүшү, муниципалдык жана мамлекеттик кызматкерлердин мамлекеттик тилде билүүсүнө болгон биздин күчтүү талаптарыбыз кээ бир министрлер аркылуу, ведомстволордун башчылары аркылуу, кээ бир аймактардын башчылары аркылуу кандайдыр бир кайдыгерликке дуушар болуп жаткандыгын сиздерге мен ачык айтып коеюн деп кайрылып отурам. Эгерде ушундай эле мамиле кыла бере турган болсок, анда биздин мамлекеттик тилибиздин тагдыры бычактын мизинде калып тургандай сезилип атат. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, келгиле, жан күйгүзүп, өзүбүздүн намысыбызга келип, кыргыз тилибиздин баардык шартын түзө турган иштерди толук камсыз кылып, бири бирибизди колдойлу. Кыргыз тилибиз, эне тилибиз болбосо, биздин мамлекетибиздин келечеги бүдөмүк болот. Ошондуктан билим берүү системасын биринчи орунга чыгаруу боюнча мен абдан мындай кескин, чечүүчү талаптарды коюуга аргасыз болуп атам. Бала бакчабыздан баштап мектептердин баардык формалары, кесиптик, башталгыч, орто жана жогорку окуу жайларында биринчи кезекте мамлекеттик тилде окутуу, тарбия берүү маселеси эң курч абалда турат. Ошондуктан, урматтуу кыргызстандыктар, урматтуу мекендештер, биздин аракетибизди колдоп, ачык чыгып, патриоттукту көрсөтүүгө мезгил жетти. Бизге эч нерсе жолтоо болбош керек. Эфирден жолукканча саламатта болуңуздар.